İlgeri çürkoo мелдештерин уюштурган кичинекей бакалар болгон экен. Алардын максаты мунаранын чокусуна чыгуу болчу. Ошентип бүгүн кезектеги сынак башталды. Токойдун ар бурчунан көрөрмандар бакалардын ийгиликсиздигин көрүп, аларды шылдыңдоо үчүн чогулушту. Анткени бул иш оңой эмес болчу. Анан көптөн күттүргөн старт командасы берилди. Бакалар чокуну багындырууга шашып жөнөштү. Ошондо токой коноктордун шылдыңдоолору башталды. Бул өтө эле кыйын. Алар эч качан чокууга чыга алышпайт. Бул мунара өтө бийик экен. Мүмкүн эмес деп кыйкырып жатышты. Айткандай эле бакалар биринин артынан бири кулай баштады. Өтө шамдагайлары кайра-кайра чыгууга аракеттенип, улам-улам секирип, улам-улам кулап жатышты. Көрөрмандар дагы эле. Бул өтө эле кыйын. Эч кимдин колунан келбейт. Түшкүлөчү. Силер эмне бүркүт болуп кеттиңерби? Силер бака экениңерди унутпагыла. Силердин буттарыңар кыска. Силер андай эмессиңер, силер мындай эмессиңер деп шылдыңдап кыйкырып жатышты. Ушул сөздөрдүн баардыгын уккан шамдагай бакалар дагы мурдагыдай жулунбай, улам бирден мелдештен баш тартып жатышты. Алардын арасынан бирөөсү гана мазактоолорго, катуу айтылган сөздөргө жана татаал жолго карабастан уламдан улам бийикке чыга берди. Дуулдаган көрүүчүлөрдүн деми басаңдап, унчукпай карап туруп калышты. Акыры жеңүүчү бака мунаранын чокусуна чыгып, өзү көздөгөн максатына жетип, чокуну багындырды. Баякыл чурулдаган көрүүчүлөр бул кичинекей бака мынчалык бийик жана ушунчалык тик мунаранын чокусуна кантип чыга алды деп бири-бирин таң калтырып жатышты. Анан жеңүүчү жерге түшүп келгенде ага атаандаштарынын бири келип, айтсаң, сен муну кантип кылдың? Мунун сыры эмнеде деп сурап калды. Баягыл чокуну багындырган бака эч нерсени түшүнбөгөндөй унчукпастан басып кетти. Ошондо аны жакшы тааныган кошунасы, билесиңби, анын кулагы укпайт. Ал дүлөй деп жооп берди. Замандаш, бул биздин кичинекей жеңүүчү бакабыз. Мүмкүн эмес экенин уккан жок. Мүмкүн эмес деген сөз өтө чоң сөз. Мүмкүн эмес бул чындык эмес. Бул жөн гана пикир. Мүмкүн эмес деген бул чечим эмес. Бул чакырык. Мүмкүн эмес бул өзүңдү сынап көрүү мүмкүнчүлүгү. Мүмкүн эмес бул түбөлүк эмес. Мүмкүн эмес нерсенин бардыгы мүмкүн.